Саламатсыздар, урматтуу угармандар жана көрөрмандар. Биз азыр Ош шаарынын мурунку мэри, Улуттар биримдиги партиясынын лидери Мелис Мырзахматов менен маек курабыз. Мелис мырза мына азыр мэрликтен кийин көп бир жазгы күн жылышы менен саясий бир күрөштөрдү баштаймын деген сөздөрдү айткан эле. Азыр эмне менен алек болуп жатат? Ушул багыттагы биздин маегибиз болмокчу. Саламатсызбы, Мелис мырза? Рахмат, саламатсыздарбы. Азыр эми көпчүлүк эле пенде катары үй тиричилиги, бала бакыра дегендей. Анан эми негизинен партиялык курулуш боюнча иштеп жатабыз. Партиянын штабтарын кайрадан түзүп, жаңылап дегендей кеңейтип, негизинен ушул жумуштар менен алебиз. Ошол күндүн жылышы менен саясий күрөштү күчөтөм деп айттыңыз эле, ал кандай максатта болмокчу? Кандай формада, мүнөздө болот? Эми билесизби, мына эмне себептен ал сөз айтылды? Себеби карапайым калктын, ыйлаган, боздогон калктын, укугу тебеленген калктын үнүн укпаса, бийлик башындагылар узурпацияны мындан ары уланта берсе, демократиянын жолунан тайып кете берсе, укук талаасынан кайтып келбесе, биз саясий күрөштү мындан ары да уланта беребиз деген максатта. Узурпация деген түшүнүккө эмнени сиз киргизип жатасыз? Эми билесизби, биздин конституция таптакыр бөлөк, башкаруу таптакыр бөлөк. Бүгүн кандай болуп атат? Бардык бийликти президент басып алган. Прокурор да өзү, сот да өзү, шайлоо комиссиясы да өзү, милиция да өзү. Ушул азыркы турган бийлик системасы, ушул азыркы конституция менен бул кенемтени толтуруп бир башкача жасаганга мүмкүнбү, же бул үчүн бизде конституция өзгөрүш керекпи? Жок, конституцияны тек коюш керек. Тек гана ар ким өзүнүн мыйзамдагы укуктары менен иштеш керек. Мыйзам чегинде иштеш керек. Бүгүн Кыргызстанда теңирден тескери болуп жатат. Сүйлөгөнү бир башка, жасаганы бир башка. 15 январдагы шайлоодон кийин митингде сиз чабышкан менен чабышам, басышкан менен басышам дегендей сөздү айттыңыз эле. Мына Украинада азыр ушу чабышып, кырды бычак болуп атышат. Ошондой сөздөр кимге багытталды, кайсы тарапка багытталды? Биз да ошол Украинадагыдай абалга келип калбайбызбы? Кандай дейсиз? Эми билесизби, биздин өлкө ушундай түзүлүп калды. Жалган идеология, жалган экономика, жалган мамлекеттик түзүлүш. Баары жалган. Баары жалган. Да, кээ бир күчтөр ошол Мырзахматов ким менен чабышат экен? Ким менен атышат экен? Дегендей суроого, ай бизди түндүк менен чабышкан атат. Түндүк менен түштүктү карама каршы коюп атат деп. Анан ошол эле мезгилде кээ бир серепчи сөрөйлөр, кээ бир журналист сөрөйлөр борбордо туруп алып, кайдагы бир Ош автономиясы жөнүндө жазып атышат. Андай сөз тиги жакта жок. Атайылап, регионалдык ажырымды күчөтүп, бири-бирине карама каршы коюп, айрыкча өкмөтчүл телевидениялар. Биз айтып атабыз. Ошол Атамбаевдин бандиттери менен эгер бизге атабыз десе деп, алар айтып атат, Мырзахматов ошону ойуптай аттырып коебуз деп атат. Биз ошо бандиттер менен күрөшөбүз. Эл менен эмес, эл күрөшөбүз деп атат. Себеби элдин канын соруп атышат, терисин сыйрып атышат, элди кордоп атышат, камап атышат, өлтүрүп атышат. Биз ошо менен күрөшөбүз деп атабыз. Жок, аны тескери формада кылып туруп, бул жакта караламан элдин башын айландырышат. Маселен, ошол эле мисалды карайлы. Мына шайлоонун алдында эмне деген гана дүйнөдөгү мусордун бардыгын алып келип туруп Мырзахматовдун башынан ылдый куюшту. Жанышбаки Үрүмчүдө жатып алып, акча берип, Ошто тополоң баштайт экен деп. Ушул так КТР айтып атат. Кече Токон Мамытов биз текшерип көрдүк. Жанышбаки Үрүмчүдө жок экен. Ыстык көл жактан келип калган окшойт дегендей кылып атат. Ушуну так идеология ушул башына КТР таркатып атпайбы? Эмне элдин башын айландырат?
Кайдагы Жаныш Бакиев? Жаныш Бакиевден булар коркот. Эл коркпойт. Мелис мырза, мына телевидение жөнүндө айтып калдыңыз. Ошол эле бийлик тараптан айтат, мына Ош ТВ КТР бийликти кандай мактаса, Мелис мырзаны Ош ТВ ошондой деңгээлде мактап жатат. Демек, кокус сиз бийликке келип калсаңыз дагы Ош ТВ берде мурдагыдай эле картина кайталанат дегенде, бул баягы бири-бирине алмашып, эч нерсе өзгөрбөйт дегенде. Сиз Ош ТВ менен ушуну далилдеп койгон жоксузбу? Мондай да, Ош ТВ Мырзахматовду мактап айтат. Ош шаардык мэриясынын жасаган ишин калкка жеткирип атышы мүмкүн. Ошол эле мезгилде бүгүнкү бийликтин жалганын ачып, кайсыл жерде кемчилиги бар, көзгө сайып көрсөтүп атат. Маселен, бул бийликти сындап койгон киши эле сепаратист, бул кишини бийликти сындап койгон киши эле Бакиевчи. Мына ушундай болуп атпайбы? Маселен, мына биз Өнүгүү партиясы менен бириктик. Меморандумга кол койдук. Өлкөнүн бүтүндүгү, мамлекеттин келечеги үчүн. Ага чейин Бакыт Төрөбаев республика боюнча баягы текшерүүчүлөрдү ачып, дыйкандарды колдоп, пешене терин төгүп дегендей абдан жумуш жасады. Премьер-министр Сатыбалдиев барып кол чаап, лента кыркып сервистерди ачып атты. Мырзахматовго биригери менен айтып атышат. Бул Минскийден Бакиевдин тракторун алып келип таркатып атат депчи. Ушундай да болобу? Мен ошон үчүн саясий күрөш. Жок, саясий күрөш андай болбойт. Бардык нерсенин чеги болот. Бардык нерсенин чеги болот. Чектен чыкпаш керек. Кыргыз эли бардыгына чыдайт. Бирок акыйкатсыздыкка чыдай албайт. Ушул биригүүңүздөрдүн аягы эмне болуп жатат? Акыркы кезде мына Бакыт Төрөбаевден эч кандай кабар чыкпай калды. Биздин айрым маалыматтар ал бийлик тарапы менен жакындашып сүйлөшүп атат деген дагы сөз болуп атат. Ошо ачыктык киргизип койсоңуз. Жок, мондай да кеп бийликте же ал эл тарап. Элдин талабы кандай болсо, элдин мүдөөсү кандай болсо, аны аткарганга даяр жигит. Бакыт Төрөбаев менен биз мына кече да жолуктук. Бүгүн да жолугабыз. Мындан аркы жумуштарыбызды координациялап жатабыз. Бириктирип жатабыз. Максат бирөө гана: элге кызмат кылыш. Оппозициялык күчтөр мэрлик шайлоонун алдында биргет деген сөздөр болгондо, кийинчерээк мына 15 январда шайлоо болду, 15 январда Саруудда курултай болду. Биригүүнүн бир баш аягы чыкпай калды да. Ушул процесс эмне болуп атат азыр? Эме мүмкүн биригип аткандыр. Биз эмне жарыялап биригебиз. Мүмкүн биригип бирге жумуш аткарып аткандыр. Максат бирөө эле. Мамлекетти оңдоо. Узурпацияга жол бербөө. Мамлекетти укук талаасына кайтарып келүү. Мындай мамлекет дүйнөдө жок. Дүйнөдө жок. Биз бүт коло кошуналарга, кошуна мамлекеттерге уят болуп атабыз. Мына маселен Тажикстандагы кырдаалды айтам. Эмне КТР көрсөтпөйт? Буквально вторжение болду. Басып кирди. Биздин аскерлердин бешенесине тапанча такап атат. Ошол эле мезгилде Кыргызстан тараптан көчүп кетип атат. Балдар окуй атат мектепте. Эмне аны айтышпайт? Эмне аны айтышпайт? Эмне аны көрсөтүшпөйт? Көйгөй толтура. Жок, ал булар андай кылбайт. Ош шаарына азыр 200 адамдан турган ОМОНду түзүп атат. Ош шаарында дислокация болду. Эмне себептен ошол күчтөрдү тиги Тажикстандын чегарасына барбайт? Караколго танковый бригаданын эмне кереги бар? Караколдо. Аларды эмне апарбайт? Эмне ошол Ош шаарына бөлүнгөн каражат күч органдарына тиги Тажикстандын чегарасына барбайт? Булар өзүнүн бийлигин гана коргоп жатат. Мамлекетти эмес, чегараны эмес, бийлигин гана коргоп жатат. Бул күрөш парламенттик шайлоого даярдыкпы же сиз айткандай жаздын келери менен бир саясий акциялардын башталышы менен белгилүү болобу? Эми маселен биз мына өзүбүздүн жумуш боюнча айта турган болсок, биз шайлоону тааныбайбыз деп биз азыр сотко берип атабыз. 15 январдагы шайлоону. Мына видео турат. Дежурный журналисттер же болбосо кээ бир бардыгын деп айтпаймын, кээ бир дежурный серепчилер ой мыйзам чегинде өттү, таза өттү деп атат. Мына бизде видео дисктер бар. Коюп берели. Кайсыл жерде жазылып турат? Прокурор менен начальник УВД
шайлоо өткөрөт деп. Кабинканы минип алып отурат начальник УВД. Камап атышат. Өлгөнгө чейин жеткирип атышат. Кайсыл мыйзамда жазылган? Мына бизде факты. Биз ошол негизинде соттошобуз. Мен айтып коеюн, бардык саясий күчтөргө, саясий партияларга айтып коеюн, убакыттан пайдаланып. Үмүтүңөрдү үзгүлө. 2015-жылы Атамбаев айткандай шайлоо болот. Анын скелети мурда эле түзүлүп коюлган. Бөлүштүрүлүп коюлган. Кайсы партия, Эмгек, дагы бир-эки партия деп. Бүтүн Кыргызстан деп. А бөлөктөргө жок. Алар жасашат добушту. Алдын ала жасашат. 2015-жылкы шайлоодон үмүт жок. Себеби булардын ыплас технологиясын. Арам оюн. Бүгүнкү күндө бардык саясий күчтөр билип турат. Мелис мырза, мына шайлоону токтотуп коюуга сиздердин партияда мына теоретикалык мүмкүнчүлүк бар эле да. Бул 15-инде мисалы үчүн 21 депутатыңыз бар, Улуттар биримдигине партиясында, фракциясындагы. Бул депутаттар шайлоого келбей койсо, ал жерде жана 3-тен 2 добуш менен мэр шайланат деген жобо бар. Ал аткарылбай, демек эки жолу ошондой үзгүлтүк учураса, кайра шайлоо мүмкүнчүлүгү бар эле да, кайра Ош шаардык кеңешке. Мына ошондо сизде шаардык кеңешке кайрадан көпчүлүк менен келгенге мындай теоретикалык мүмкүнчүлүк бар эле. Эмне үчүн ушул жолду тандап алган жоксуздар? Билесизби, андан эсиңизде болсо, андан мурунку митингде айтканбыз, биз мыйзамдуу жол менен өзүбүздүн укугубузду талашабыз, шайлоого барабыз деп. Демек, белгиленген шайлоо мөөнөтүн жылдырып, саботаж кылып, кандайдыр мамлекетке чыгым келтирүү биздин партиянын планында, концепциясында жок болчу. Тек гана достойно барабыз, пешенеге жазганын көрөбүз, зордук зомулук болсо аны да көрөбүз деп, бийликтин чыныгы жүзүн ачайлы деп. Мына бийликтин чыныгы жүзү ачылды. Эмнени каалаганы ачылды. Ким менен дос болуп атканы ачылды. А эл кимге каршы күрөшүп аткандыгы. Чыныгы жүзү, бет кабын ачып койдук биз. Тынчылык болсун, эсенчилик болсун. Чоң рахмат сизге.